Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, жалпы катталуучулар. Жаныбар. Биз бүгүн Кара Суудабыз, Кызыл Кыштактабыз, туугандар. Дастандан Мерс деген кайман аттагы ушул өтө ылдам ат чыгат экен, аттын жакшысы чыгат дейт. Азыр маалыматты сиздерге жеткирели дагы, маалыматты айталы. Дастандан аттын Жаныбар. Турушун, туугандар, сурап берели. Кандай булактарга чабып алган бул зардалуу ат, азыр билебиз. Дастан, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысыңбы, Дастан? Келиңиз, Жамыр ака. Келип калдык. Мерс бүгүн эфирде. Бүгүн Мерс эфирде. Жакшысызбы, ден соолук жакшы? Жакшыбыз, Дастан, тынчсыңбы? Жаныбар зардалуу аттын бири окшойт, а? Өтө зардалуу. Ордунан ойдолоктоп, жеңил атпы, Дастан? Өтө жеңил, кудай кааласа. Өтө жеңил. Чаткаяктарынан тартым. Чаткаякта сөз болушу мүмкүн эмес экен, чаткаягы кенен экен. Алды арка бирдей, кудай кааласа. Эми, Дастан, маалыматын берсең, бул атты каяктарда чабып, каяк тааныйт бул атты? Аттын таги түгү ат Ноокаттын аты. Таги түгү Ноокаттан келген. Ошол жактан келген. Чабылып, жакшы немелерге ташап жүргөн ат. Результаттары күчтүү. Ооба. Торпок улактын аты. Үстүлөрү да өтө калың. Өтө жоон жолпу ат. Кыргыз жылкыданбы бул? Таза кыргыз жылкы өзүнүн эле. Тазасынан. Ооба. Мунун жашы 4 асый. Бул ошондо результаттары жакшы болсо, сорумдарды таштаганбы? Сорумдарга бизге чейин ташап жүргөн экен, биз дагы алганбыз да. Балбандар чапкан. Чабышкан балбандар ошол жакта чапкан экен. Ат кичине туруп калды. Бир 15 күндөй туруп калды. Жашы канча? Жашы 4 асый. 4 асый. Бою 1,60. 1,60 сантиметр экен, а? Таза. Үйүр бар бекен? Үйүрү дагы болсо керек, бирок үйүрүн сураган эмеспиз. Үйүрүн сурабадың. Үйүрү болсо керек эми. Бир немесин көрсөтчү, зардасын бир. Элдин сынына койчу. Жаныбар Мерс дейт. Аттын тез экени шарт эле билинет экен, а? Мына жылоолор. Так. Ден соолугунда айып жокпу атта? Жаныбар. Ден соолугу таза, кудай кааласа, жакшы ат. Ден соолугуна жооп. Чебичи бар да жакшы. Чаткаяктарын тартың. Мына чаткаяктар. Жаныбар баягы тегиз жерде болгондо муляж деңге тең аласың. Ылай болуп калыптыр да, кар жаап, жамгыр жаап. Ылай болуп калыптыр. Аттын мүнөзү кандай экен? Аттын мүнөзү өтө жоош. Мингенде өзгөрөт. Шарт өзгөрөт. Айландырчы. Мингенде өзгөрөт. Заряд деген 100 экен да аттын. Заряд өтө жакшы аттын. Чү. Келеги да тизгин, кудай кааласа. Чабып көрдүңбү? Чапканыбыз, чабылып жүргөн ат. Же өзүң лично мындай чабып киргизип көрдүңбү? Мен чаппадым бир. Наркы айылда үкөлөр чапкан. Чапкан, а? Топко кириш чыгыш чуркашы өтө жеңил. Оозу деле? Оозу дагы жумшак. Жумшакпы? Эми катка кирбейт да. Мына чаткаяктарыңызды жакындан дагы көрүп коюңуздар. Бери бастырчы. Алды омуроолор дагы кең. Алды омуроолор. Туяктары таза, а? Мерс атай ушуга тигилген, кличкасы Мерс. Кличкасы Мерс. Ама защитник өзүнө жарашып вообще мощный ат экен да. Мерс деген чыгы эле окшойт эле өзү. Мындай защитник. Буроолорун көрсөтүп койчу, Дастан дагы. Мына. Не дейсиз, Жамыр ака? Буроолорунчу. Буросунбу? Оңго солго бурчу дагы. Так. Ошол жерден бура бер. Мынаны караңыздар. Бияка. Күчтүү, күчтүү, күчтүү. Мерстин баасы канча? Дастан. Мерстин баасы 4000 доллар. 4000 доллар. Кам болот кичине, түшүп беребиз кудай кааласа. Жолдору бар, а? Улак Теп жагында иштебей айыбы бар. жок. Жеп ичкени таза, жакшы. Теп иштебейби? Теппейт, иштебейт. Өтө жоош түшкөндө. Анан үстүнө чыкканда өзгөрөт. Такалары таза. Эч кандай айып жок, а? Жок, айыбы жок, кудай кааласа, жакшы. Мына, жердин оорундугуна карабай, ат өзүнүн жеңил экендигин көргөзүп койду, а? Жер баткак экен да, көрүп атасыз го былай. Баткагыраак экен. Мына, туугандар, атты көрүңүздөр. 4000 долларга бааланды, туугандар, мерстин баасы. Номерди экранга жазып коем. Ат көңүлгө туура келген болсо, чалып сурайсыздар, экранда номер. Соодага береке болсун, Дастан. Рахмат, рахмат сизге да чоң. Аттын үстү таза, а? Аттын үстү өтө калың, үстүнө көрсөтүп бир коесуз. Көрсөтүп коелучу, тартып койгун. Мына, аттын үстү өтө калың жаныбар. Сууту бирок барбы өзү негизи? Таза суу элек, дагы кичине бастырыш керек. Аз маз. Баспаса болот. Бастырып кетчи бияка. Мына, ушу менен биз чыгарылышты жыйынтыктайлы, туугандар. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар. Дастандан Мерс деген ат чыкты.